Эй, акелер, үйлөнүш керек болуп атат. Уже жашым деле бир кыйлага жетти. Йом ака, үйлөнгөнсүз, ака, канча балалуу болдуңуз? Мен эки балам бар, укам, буюрса. Эки бала болуштун кандай сырлары бар, ака? Сырлары деле болсо керек өзү. Сырлары мындай, укам. Биринчиден, ысык жүрүш керек, анан плотно тамак жеш керек, анан үчүнчүсү бар, жайдагы ат миниш керек, укам, ат. Түшүнүктүү. Кадыр ака, сизде канча балаңыз бар, ака? Менде, кудайга шүгүр, төртөө. А, коюңчу. Төртпү? Анын сырлары кандай, ака, төрт бала болуш үчүн? Төрт балалуу болуш үчүн бир эле сыр бар: төрт балалууга үйлөнүш керек болду, ука. Жан, могу сүрөттөрдөн кайсынысы жакшы экен, Инстаграмга киргизейин дегем, карасаң. Ия, жан, карасаң эми могул жакшы экен, э? Баары эле окшош болуп турат го. В смысле окшош? Окшош эмес, карабайсыңбы, биякта бутум монтип турат, колум мындай, поза меняется, жан. Ушул жакшы экен, э. Жана эле могу анча эмес деп атпадың беле? Ушул беле? Сүйбөм деле айтпайсың. Мен сен үчүн ийилбеген атың болом. Мен сен үчүн керек болсо жылан болом. Мен сени ушундай сүйөм, көрсөң кетип калат. Бунун өзү көп крышасы кетет чоңосу, чынын айткандачы. А бул бирок токтоп, мындай болбойт, мындай бекер эле расход кетирип, бүгүн акчаң бар, бирок эртең жок, бекер эле ушул кыздарга акча кетирип жүрө бересиң. Андан көрө семьяңы алып кел, доске, хотя бы Аяшты алып келип, Аяштын көңүлүн алсаң, бир өмүр семьяң болуп да, доске. Эй, жетим, сен каяктан келип алып, эмнеге келдирип атасың? Бул менин Аяшым, келинчегим мен. Бар, келдирбей кет. А, Аяшка болобу? Все, мен адышы, брат, кечирип калсаң, Аяш, мен кечээги кыздар окшойт деп ойлопмун. Кандайчы кечээги кыздар? Жок, бул жетим клубду билбейт да, клубду билбейт. Келдирип келип алып сүйлөтүп, каяктагылардычы. Бул шашпай турсун, муну жукап турсачан тойлодо кууп, пачагын чыгарып урам. Сен капа болбо, алтыным, сүйлөй берет го. Ошо, өзүңдө эмне жаңылык? Бизде деле жаңылык жок. Тамак кылтасыңбы? Менби? Айылда, айыл салкын, ошо. Ооба, жаным, ооба. Жок, сүйлөй бер, ооба. Эме, жаным, кийин сүйлөшөлү, а, кийин улантайлы, а. Мына азыр чай ичип алайынчы.